Саламатсызбы, кутман күн, өзүңүз тааныштыра кетсеңиз. Саламатсыздарбы, менин атым Эсенгулова Алия Нур Азаматовна. Мен ошо Чүй районундагы Маданият айылындагы Малинов орто мектебинде 9-чу классында окуучусу болом. Жана ошондой эле кыздар федерациясынын тең тренери болом. Азамат, сиз билесизби, бизде өтүп жаткан лагердин темасына байланыштуу 25 ноябрь кандай күн? 25 ноябрь бул гендердик зордук-зомбулукка каршы күрөшүү күнү. Азамат, сиз ошол сиз лагерден кандай өзүңүзгө пайдалуу жактарын алдыңыз? Сизде өзгөрүш болдубу лагерге келгенге чейин, анан лагерден кийин дегендей? Ушул лагер өзүңүздү мектептериңизге барганда кандай иштерди аткарасыз, жумуштарды, ошолор жөнүндө кичине ой пикир бөлүшө кетсеңиз. Мен ушу жайында окуп келдим эле тең тренер болгондо. Ошондо мен абдан уялчаак, тартынчаак болчумун. Азыркы ушу 3 күндүк лагерден мен ачылдым кадимкидей, ырдап бийлеп ушу кыздар менен. Дагы көп маалыматтарды алдым, өзүм билбеген маалыматтарды ошо алып жана ошо мектебиме жеткирем деген ойдомун. Чоң рахмат сизге. Ошол биз лагердин негизинде эң башка тема мобилдик кинофестиваль болду. Буйруса сиздин мектептериңизден мобилдик кинофестивалга кинолорду күтсөк болобу? Мобилдик кинофестивалдын 6-чы сезонуна. Ооба. Мобилдик кинофестивалды өнүктүрүүгө мен да жардам берем, салымымды кошом дагы өнүктүрүүгө. Анда эмесе Алия Нур, сизге чоң ыраазычылык билдиребиз. Сиздин ой пикирлериңизге жалпы жондон сак саламатта болуңуз.